жазып, эмне айтарымды билбей отурам. Бирок бул менин акыркы катым. Буга чейин да алай ирет жазып, кайра тыттым. Бул жолкусун тутпастан эмне болсо да каяна чыгам. Анткени тажап бүттүм. Ата-энемдин мага көңүл бурбаганынан, жашоонун оорлугунан, жакшы көргөн адамын таштап кеткенинен, деги эле баарынан жада калса өзүмдөн өзүм да тажап бүттүм. Бирок ата апа, сиздердин жүрөгүңүздөрдө мага деген сурооңор калар. Кызым, кантип өз өмүрүңдө өзүң кыйдың? Биз сени эмнеге багып чоңойттук деген. Оба, сиздердин бул сурооңуздарга менин жазган катым жооп берет апа. Анткени апа, мени менен сүйлөшкөн, ички дартымды сураган, мени менен бирге сабак окуп, кызым деп башыма сылап ойногон адамдар жок сыяктуу апа. Билем, сиз алыстасыз. Атам эртең менен кетип кечинде келет. Буга мен сиздерди күнөөлөбөйм. Буга чейин мага кылган жакшылыгыңыздарды мени кечириңиздерчи. Мен эми сиздерге кичи кезимде айткан доктур боло албай калдым окшойт апа. Сиздерди дарылайм деген таттуу кыялдарым эми мени менен кетип жатат. Эми сиз келгенде мен жокмун. Мени эстеп эч бир ыйлаба, жана эч ким ыйлабасын. Мени өзүң сыяктуу алыс бир өлкөдө билим алып жүрөт деп бил, апа. Ата апа, мен жетпеген кыялга эним бакыт жетсин. Кош болгула. Эжеке бай, кантип өз өмүрүңүздү өзүңүз кыйган жатасыз, эжеке? Кантип бизди жалгыз таштап кеткен жатасыз? Эже, сизге тийишпей кимди эжедим? Кимдин колуна кармап мектепке барам, эже? Кимиңе эркелейт? Эже, сизге тийиз. Атам жүрөгү кайра кармайт да. Анан атамды ким дарылайт, эжеке? Эже, биз чоңойгонда сиз кыйын доктур. Мен күчтүү биринчи болом дебедик беле? Сиз жок болсоңуз мен кантип күчтүү биринчи болом, эже, кантип? Эже, бизди багам деп кеткен апамды бир ойлоп коюңузчу. Апам жакында келет да. Анан биз баягыдай бир столдо чогуу отурабыз, эже. Бир столдо отуруп чай ичебиз да, эжеке. Эже, ошондо мен сизге жаккан ырды кайра ырдап берем. Эжеке, эгер ушул ишиңизди токтотсоңуз, өлүп кетейин эч кимге айтпайм, эже. Сөз берем, эжеке. Баары жакшы болот, эжеке. Токтой туруңузчу. Эже, бул ишти Кудай да жакшы көрбөйт, эже. Кудай да жакшы көрбөйт, эжеке. Күчтүү биринчи болом дебедик беле, эжеке?
жашоо жакшы, мактай бер. Эрт өлүмдөн сактай көр. Болжак шашпайт эч жака. Узак жашап, шашпай кел.